Туугандар, биз менен болуп, видеону аягына чейин көрүп, маалыматтарды угуп туруңуздар. Момундай мыкты уйлар сатууга чыгып атат, 10 баш жалпы саны. Ар бирин сурайбыз. Мынакей, момундай болгон уйларды издегендер болсо, номерлер экранда, кайрылыңыздар, чалганды унутуп калбаңыздар, туугандар. Мынакей, машалла, көз тийбесин, ар бир кыргыздын үйүндө ушундай уйлардан турсун, туугандар. Мынакей. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? 3-январь 2026-жыл, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдебиз биз, туугандар. Көз тийбесин, машалла, ушундай уйлар сатууга чыгат. Ушул жигит ар дайым жакшы уйларды чыгарып жүрөт. Мынакей, бүгүнкүсү өтө 2026га чогуу көрөбүз. Ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсың, иштериң жакшыбы? Кирип келген жаңы жылың менен. Өзүңүздүн дагы. Могу уйларды тизип коюпсуң, буюрса, машалла. Келишинче. Көз тийбесин, ээлерине беребиз, буюрса. Мынакей, кана, көрүңүздөр, жалпы саны канча баш? Жалпы саны 10 баш. Жалпы саны 10 баш. Канчабысы бооз? 9 баш бооз. Тогуз башы бооз, бирөөсү музоолубу? Музоолуу эми, ал деле саан бооз да. Саан бооз. Күмүш торпогу менен. Мынакей, желиндерди караңыздар, бооз, жакын бооз экен буларың. Жакын бооз. Желин салып баштаган уже. Желин салып баштапты. Туугандар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Экранда ээсинин номерин коюп коебуз, чалып алганды унутпаңыздар. Баягы видео көрүп отура берип, башка бир туугандар уруп кетет мындай уйларды. Туугандар, көрүңүздөр, доставкаларын уюштуруп бересиң, буюрса? Доставкаларын кылып беребиз. Кылып бересиң, машинаны Жети таап бересиң. областка. Жети областка. Анда эмесе баштадык, туугандар. Ушулдан баштайлыбы? Баштайбыз ушудан. Мына, ушудан баштайлы. Кана, көрүңүздөрчү, достор, ушудан баштасак. Айта бер эми, бул канчаны тууган, канчанчы туут дегендей? Бул экинчи туут. Бул экинчи туут. Экинчи туут. Мынакей, экинчи туут. Канча ай бооз? 8 айдан өткөн бооз. 8 айдан өткөн бооз. Жакшы, порода? Порода ала тоо швиц. ала тоо швиц. Мынакей, караңыздар, аркаларындагы көрсөтөлү желиндерин. Запаскаларын да. Запаскалары мынакей, жоош экен, жоош, ак желин дейт, мына. Бою Достор. дагы 1,40 ушунун бою. Бою 1,40, мына, бою 1,40 экен, достор. Мына, момундай болгон жоп жоош сонун уйлар, бооздугу Желиндерин көрсөтүп коелу. Мына. Мына, жумшак экен, мынакей, жоош экен. Саганга дагы жоош да. Чыппай эле, тушабай эле сай берсе болот экен. Сабай эле сайт булар. Буюрса, жакшы. Баасычы эми, эң башкысы, ушунун баасын айт. Мүмкүн, 250 миңге берем. 250 миңге. Мына, достор, экинчи туут. Экинчи туут. Экинчи туут, 250 000 сомго койду. Андан кийин буга өтөлү. Бул дагы өтө жоону экен, көз тийбесин, машалла. Бул канчанчысына бооз? Бул дагы экинчи туут. Экинчи туут. Мына, желиндери, достор, экинчи туут. Бул канча литр берет? Салып баштаган. 25тен нары берген уйлар булар. 25 Ала тоо литр. Швиц ушул. ала тоо швиц. Мына, куйруктарын караңыздар. 25 литрден ары берген экен. Боюн айт, боюн. 1,40тан өйдө булардын бойлору. Бойлору 1,40тан өйдө экен, мына, караңыздар. Мунун баасычы? Мунун баасы 330 000, бунун баасы. Мунун баасы 330 000. Бул кандай, швицпи же ала тоо аралашпы, кандай? Ала тоо швиц аргын. Ала тоо швиц аргын. Мына, желиндерин дагы кармап көрсөтүп коелу бир туугандарга. Жооштугун караңыздар, мына. Жоош, ак желин, мынакей. Желин дейт, мынакей. Запаскаларын көрсөтүп коюңуз, мынакей. Каналдарын. Негизи бул жигит жакшы уйларды чыгарып келет, кызмат кылып жакшы уйларды. Мына, ушундайлардан алам дегендер болсо, сандан сапатка өтөм дегендер болсо, көрүңүздөр алдыда. Уйлардын баарын айтып коеюн. Ичиндегилери швицке осеменение болгон. Бүт баары? Баары. Машалла, швицке осеменение болгон. Мына, достор, уктуңуздарбы? Бул канча ай бооз дедиң? 8 айдан өткөн бооз. 8 айдан өткөн бооз. Мына, арттарын көрүңүздөр, желин коюп коюптур, мына, караңыздар. Мынакей, андан кийин бул токол экен. Бул кандай порода, бул ала тообу? Бул норвежский. А, норвежскийби? Охо, мынакей, канчанчысын туйт ушул? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут, жооп жоош, сонун экен. Бирок канча ай бооз мунун? 8,5 ай бооз. 8,5 ай. Мына, запаскаларын караңыздар. Желин салып атат. Желиндерин. Мынакей, үчүнчү туут дедиң? Үчүнчү туут. Бою канча чыгат мунун бою? 1,40тан өйдө бою. 1,40тан өйдө экен, достор. Мына, желиндерин. 1,42 чыгат бою. Бою 1,42 чыгат, мүйүзү жок. Мына, желиндерин кармап көрсөтүп коелу, бир туугандарга көрсүн, мына, жооштугун. Мынакей. Мынакей, көрүңүздөр, желин коюп коюптур. Жакшы желиндери, мынакей. Мынакей, киндик. Жакшы коет бул, мына, алдына чейин коет отек. Мына, достор, караңыздар. Башты уйда. Бул. А мындай дүңүнө деле сүйлөшө бересиңби? Бүгүн деле сүйлөшө беребиз. Бирден деле, э? Мунун баасын айт эми. Бунун баасы, ушул экөөнүн баасы 330 000. 330 000ден, экөөнүн баасы 330 000 сомдон. Мына караңыздар, достор. Андан кийин мына ушул уй. Буюрса, ала тоо швиц, э? Породасы. Машалла, ушул уй дагы жакшы экен. Мына мүйүздү карасаңыздар, э. Мыкты мүйүз экен. 30 литрге чейин берген, үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Тишин 20. Көрсөтүп коеюн. Көрсөтүп кой. Мындан. Үчүнчү туут дейт, мына, достор, тишин дагы көрүңүздөр. Мына. Тиш күрөк мына. Мынакей. Үчүнчү туут. Канча ай бооз? 8 айдан өткөн болсо, желин салып Мына баштады бул. Желин салып баштапты. 8 айдан өткөн. Мына запаскаларын караңыздар, өзүңүздөр, көрүнүп атат. Жоон уй экен, э? Чоң уй. Ала тоо швиц. Ала тоо швиц. Бүт бардыгы швиц куюлган экен. Мына аралыктарын көрүңүздөр, желиндерин. Кармап, кармап көрсөтчү, мынакей. Жоош. Жоош, уйдун баары жоош, иншалла, мына. Мынакей. Теппейт, төрт желин тең иштейт. Иштейт. Баары Буюрса. жоонуку иштейт. Баарыныкы. Баасычы мунун? Мунун баасы 350 000. 350 000 сом. Мына, достор, номерлер экранда. Мындай базарда деле мындай уйлар чыгыш кыйын болуп атат азыр. Мынакей, телефондо ишти бүтүрөсүздөр алсаңыздар. Мынау кунажынбы? Бул да кунажын. Канча? А, экинчи туут, э? Андан кийин ушуга өтөбүз. Экинчи туут. Мына жакын жакын көрсөтөйлү. Швиц таза окшойт, а, мунун, э? Таза швиц. Таза швиц көрүнүп турат го. Мына ушундай болгон. Бул канча ай бооз? 8 ай. 8 ай бооз, э? Мына аралыктарын, арттарын көрүңүздөр, мына кеңдигин көрүңүздөр, мына желинди караңыздар. Үрүптөрүн көрсөтөйүн эми, үрүптөрүн, мына. Жоош, уйдун баары. Жоош, э? Теппейт, мынакей. Эми баары эле жоош экен. Желиндери баары иштейт буюрса. Иштейт, э, буюрса. Момундай болгон уй, достор, доставкаларын уюштуруп берет. Ар бир үйдө ушундай уйлардан турсун. Жооп жоош экен. Мына баасычы мунун? Мунун баасы 350 000. 350 000 сом. Мына, андан кийин буга өтөбүз. Бул канча ай бооз? 8 ай болот бул да. 8 ай бооз, э. Баардыгы бирдей экен да, мындайча айтканда. Караңыздар, туугандар, мынакей. Бул канчанчысын туйт ушул, буюрса? Экинчи туут бул дагы. Бул дагы экинчи туут экен. Мына момундай болгон уй. Тишин Тишин ачасыңбы? Ачып көрсөт, ачып көрсөт. Мына тишинен да жашын билесиздер. О. Тиш күрөк. Тиш күрөк экен, э. Туугандар, жоош. Мына желиндерин караңыздар. Ушул Россиядан келген негизи. А, негизи, э? 25тен 30га чейин сүт берген уй, мынакей, ак желин. 25тен 30га чейин бергенби? 25тен 30га чейин берген. А, мына ушундай уй экен, туугандар. Таза швиц, доллар. Мүйүз да. Көрсөтүп койгон жакшы. Мынакей, көрүңүздөр, доллар мүйүз дейт. Таза швиц, мынакей. Сандан сапатка жакшы уй алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Чалыңыздар. Баасычы мунун? Мунун баасы 360 000. 360 000 сом. Мына. Уйларды бир сыйра 1.40тан көрсөт. өйдө бою. Бою, э? 1.40тан өйдө экен, картинка экен, көз тийбесин. Кимде ким алса, мындай корого байлап саап ичесиздер, туугандар. 8,5, 8 ай ушундай бооз экен, э? Баардыгы окшош, мына. Ар бирин айтып токтолдук. Эми дагы биз менен болуп туруңуздар. Музоолуу уй дагы бар. Андан кийин ушулга өтөт экенбиз, буюрса. Охо, достор, мына көз тийбесин. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Таза швицпи? Бул жакын боозбу? Жакын болсун. Э? Мына желин. 8,5 ай. 8,5 айдан өткөн. 10 күндө тууп калат. Буюрса, бир 10 күндө тууйт экен, мына. Достор, канчанчысын тууйт? Коюңуз. Кармап койчу гана. Мына. Биринчи туут мына. Биринчи туутпу? Биринчи туут. Төрт тиш кунажын мынакей. Төрт тиш кунажын. Биринчи туут. Ач. Мынакей тиштери. Төрт тиш. Болду, төрт тиш экен, мына. Биринчи туут. Бул дагы швицпи ичинде? Бузоосу. Швицке. Осеменение болгон. Эмне болгон деген. Машалла, мына көз тийбесин. Бою канча чыгат мунун? Бою 40тан өйдө. 1.40тан өйдө. 1.45ке чейин. Мынакей, желиндерин көрүңүздөр, мына. Көрсөтүп койчу нары бастырып. Мына, охо, канча литр берет, берет болду экен? Биринчи тууттан бул, э? Биринчи тууттан. Буюрса, Молочный эле го. Сүт багытында. Кимде ким алган болсо, 25ке чейин берет буюрса. 25ке чейин берет экен. 20дан 25ке чейин берет. Берет, э? Мынакей желиндери, достор. Аз күндүн аралыгында тууйт экен, буюрса. Бир бука тууп бере турган болсо бар го. Мынакей. Мунун баасын айт эми. Жоондугун көрүңүздөр, мына. Келишкен кунажын. Биринчи эле туут экен. Алысырактан көрсөтүп атам мен. Мына караңыздар. Баасычы? Мынакей. Баасы 410 000 мунуку. 410. Мына биринчи туут. 410 000 сом экен, мына. Сүйлөшүү жолу болобу? Сүйлөшөбүз буюрса. Сүйлөшөсүздөр, э? Мына чалып көрүңүздөр. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, кайрылыңыздар. Экранда номери бар. Келип көрүп алам дегендерге Московский район, Беловодскийде, мына. Айландырып көрсөтүп берейин, шашпай, мына. Алыстан дагы көрсөтөйүн. Бул камерага батпай атат мунучу. Алысырактан көрсөтөйүн, мына. Ушундай уйлар, достор. Азыр биз менен болуңуздар. Дагы бар. Биякта дагы бар. Андан кийин мына, андан кийин ушул музоолу. Музоосу эркекпи? Эркек, эркек. Эркек музоосу. Охо, мынакей, эмип атат го муну уруп. Мынакей, тарт. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөө тең иштейт. Иштейт. Музоосун көрсөтөйүн, мына, алысырактан кылып. Эркек музоосу. Бул канча айлык? Сүткө тойгон экен, э? Сүткө тойгон. Канчанчы туут уй бул? Үчүнчү туут ушул. Ушу үчүнчү музоосу. Бооз уй. Кайра. Кайра бооз. 2,5 ай. Мына, достор. Мына, үч. Желинин көрсөтөлүчү, желин. Мына, туугандар, ушул торпогу менен баасын айтайынбы, баягы эң башкысы баасы. Бунун баасы 265 000. Торпогу менен. Торпогу менен. 265 миң сом. Кайра бооз. 80 миңдик. Торпогу? Торпогу бар, эркек. Эркек экен. Шибис, мына, шибис алты. Алат топ. Ушундай болгон уй. Торпогу менен. Мынакей, дагы эмизик көрсөтөлүчү. Үрүктөрү да чоң чоң экен, э? Мына, эмип атат музоосу менен. Караңыздар. Төрт желин тең иштейт. Иштейт, э? Буюрса, мына. Мынакей, выз выз чыгат экен. Мына. Мына, туугандар. Үч. Караңыздар. Тим го эме берсин. А, мынакей. Мына, туугандар, андан кийин ушул боозбу бул? Желин салып атат. Желин салып атат. 9-номерде. 8,5 ай? 8,5 ай бооз экен. Мына желиндери, достор. Канчанчысын туут бул? Экинчи туут. Экинчи туутпу? Мынакей, экинчи туут. Мына, достор, артынан да көрсөтөйүн. Канча ай бооз дейсиң? 8,5 ай. 8,5 ай бооз. Мына, желиндеп коюптур, э? Мынакей, достор. 8,5 ай бооз экен. Бул канча литр берет экен сүт? Бул биринчи туутта 20 литр сүт берген. Аралыктар алыс алыс. 20 литр берген суткасына. Мына, желиндерин дагы ошого эле сай берет. Жоошта? Төрт желин тең, мынакей. Мынакей. Жакшы, жакшы уй. Желиндеп коюптур, э, бул. Чоң уй. Чоң уй экен мына. Караңыздар. Баасычы? Эң башкысы. Баасы 260 000. 260 миң сом. Мына баасы. Доставкалар. 35тен өдө бою бирок. Бою, э? Боюнда сурагандарга айтып коеюн. 1.35тен өйдө экен. 38 Чыгат. чыгат бою. Мынакей. Андан кийинки мынакей, достор. Кунаажын. Эки тиш. Эки тишпи? Жоондугун караңыздар. Килем Эки тиш. картасы менен мунун. Бул, э? Килем картасы менен экен, достор, мына. Бул кандай порода болуп калат? Швиц. Швиц таза. О, мынакей. Эки тиш экен, достор. Мындай боозбу бунун? Я. Боздугу срогу 7 ай азыр. 7 ай? А, 7 ай бооз экен. Адамдар өтүп калды бирок. Мына, Подкожа урулат торпогу. Подкожа урулат экен, мынакей. Кунаажындын аркасынан караңыздар. Кенендигин. Буту колу жоон экен, э? Плем картасы бар дедиңби? Килем картасы менен. Мына, плем картасы менен Леви экен. бою бирок. Бою бийик экен. Бою 1.50. Бул жеп ичтери жакшы булардын баары. Жеп баары жакшы. Жакшы, буюрса, э? Мыкты, мына, көрүнүп турат го сыртында эле, э? Мындай болгон. Баасычы мунун? Бунун баасы 360 000. 360 миң сом. Достор, мына. Ээсинин номери экранда. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын. Сага соодаңа береке берсин. Сизге да Алла ыраазы болсун, убактыңызды бөлүп келгениңизге чоң рахмат. Мынакей. Ар дайым ушул жигит кызматта, жакшы уйларды чыгарып келет. Бүгүн 2026 жылы өтө сонун уйлардан тарттык, буюрса. Кимде ким алган болсо, буйрусун. Ар бир үйдө ушундай уйлардан байланып турсун. Мына, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз.